Ассалому алейкум, ардактуу замандаштар, жалпы кыргызстандыктар, үй издөөчүлөр, Тез кабардын көрөрмандары, кандайсыздар, амансыздарбы? Тез кабар каналы сиздерге дагы бир кезектеги Оштун Кайрагач айылынын Жаңы конушунан сатыкка коюлган үйдү чалдырып бермекчи. Келип калдык. Оштон чыктык, Ош Бишкек трассасын бойлоп 30 адырдан өттүк, Тойчу айылына, тагыраагы Тойчу аркасына келип калдык. Көрүп турасыздарбы? Түз эле келесиздер, аркадан бир аз эле өтсөңүздөр, оң капталга, Кайрагачтын Жаңы конушуна мына ушул жерден киресиздер. Жолдон чыкпайсыздар, бир чакырым ичкери кирип барсаңыздар, бүгүнкү чыгарылышта сатыкка коюлган үйгө кирип барасыздар. Ал эми мына ушул эле жолго бет маңдай, сол капталда Стандарт Ойл, андан ары жүрсөңүздөр, Жаңы арык Өзгөн тарапка жүрөсүздөр. Жүрүңүздөр, чыгып бара беребиз, жолдон чыкпайбыз, эч жака бурулбайбыз. Сиздерге айткандай, түп түз Кайрагачтын Жаңы конушуна бурулдук. Мына ушул жолду бойлоп, буйтап буйтап жогору чыгып, сиздер көрүп турган тетиги суу чыгуучу кранттын жанынан оң капталга бурулуп эле, тетиги сиздерге бүгүнкү чыгарылышта тартуулап көрсөтө турган сатыкка коюлган толук бүтө элек үйгө дагы келип калдык, туугандар. Экранды көрүп турасыздарбы? Алыстабай туруңуздар. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, ага? Жакшы. Амансызбы? Аман, жакшы. Жакшы. Кызматка чакырган экенсиз, келип калдык. Үйдү сатыкка коюп турсуз. Тетиги сиздин үйүңүзбү? Ооба, биздин үй. Туура эле келиптирбиз анда. Туура эле. Баралы, көрөлү ичине, сыртыны. Суу бар экен тетиги жерде, суу чыгып атат. Свет бар. Шагырап свет бар экен, жол бар экен, жолдорго мына мындай шагалдарды төшөп турсуздар. Үй канча бөлмө эми мунуңуз? Узун турасы канча, кана, айтыңызчы. Узуну 16 метр, турасы 7 метр. Охо, 16га 7би? Узунунан салган экенсиз да. Узунунан салган. Канча бөлмө ичи? Ичи төрт бөлмө. Төрт бөлмө. Тетиги кичинекей терезе турганы бул душ окшойт. Ошол жер душевой. Жогорку тараптарын шифер менен жаап турсуздар, суу түстүктөрүн коюп турсуздар. Жаңы эле жабылган окшойт муну, шиферлар таза бойдон турат. Былтыр жабылган үй. Былтыр эле бүттүбү? Былтыр бүткөн, черный потолокторунан бери басып. Жаңы эле бүтүптүр да, соседтер келиптир. Соседтер. Жаныңыздарга. Кыскасы, үй жайгашкан жер участогу канча сотик, ага? 8 сотикте жайлашкан. 8 сотик. Мына ушул жолдон аркы тарабы сиздики, эки Бул жагы. Эки жол менен тең кесилишет экен да. Таш бар экен, топурак бар экен, мына ушундай, туугандар. Столпаларды дагы бүт баарын алып келиптирсиздер да, мамычаларды. Бар келген. Кана, жүрүңүзчү, киреличи. Үйдүн алдыңкы тарабынан кире беребиз, туугандар. Сыртын бүт баарын бекем кыштан кылыптырсыз. Жана айткандай, жогорку тараптарын да бүтүрүптүрсүз бүт баарыны, ылайларыны, башкаларыны. Жүрүңүз. 17ге, 16га канча дедиңиз? 7. 17ге 7. Жүрүңүзчү. Бул жериңиз кандай болуп калды, ага? Коридор болобу? Бул жер коридор, бул жер лестница болуп чыгат эки жака. Лестница ушул жерден болот. Лестница ушул жерден болот. Чыгат, андан ары коридор экен. Түз эле кире берели, ага. Киребиз. Узун коридор. Бул жерди тосуп туруп душ болот деңиз. Бул жер душ болот. Жакшы кылыптыр проектти. Бул жагыңыз? Бул жак кухня болот. Кухня. Бул жерде жана печке экен да, кышкы печке. Местосы даяр экен. Даяр. Куруп коюш керек. Жогорку тарабында сиздер көрүп тургандай, моорунун түтүндөр чыгып кете турган жерлерин дагы дап даяр кылып коюптур. Узун турасы канча болду, ага? 4гө 3. 4гө 3. Чакан бөлмө. Күн чыгыш тарабында бир терезе турат экен. Ички тараптары, сырткы тараптары бүт баары бекем кыштан экен. Жүрүңүздөр. Кандай бөлмө болду мунуңуз? Бул дагы детский комната. Детский, уктоочу, кааласа чай ичүүчү дегиңиз. Канчага? Узун турасы канча болду, ага? Ошол 3,5га 3,5 бул комната. 3,5га 3,5, дагы бир бөлмө, туугандар. Кадимки эле күнүмдүк турмуш тиричилик өткөрүүчү бөлмөлөр экен. Печке ушул жерде болот. Ушул жерде тамак аш кылып, кааласаңыздар аркысын, кааласы беркисини кухня кылып аласыздар. Бир терезе койгон экенсиз да бул жерге. Мына бул жерде, мына бул коридорду веранда кылган болсоңуз, күн тийсе аябай жылуу болсо керек кышындасы. Ооба. Жекиче бала чака ушул жерде эле ойноп, кенен кесир. Жүрүңүзчү. Бул жагы тосук экен. Бул жакта буюм тайымдар, жыгачтар, үйгө керектелүүчү дагы бир аз материалдар бар экен. Келсеңиздер, өзүңүздөр дагы көрөсүздөр аны. Бул жагыңыз зал. Чоң бөлмө деңиз, мейманкана. Кенен экен да бул жагыңыз. Узун турасы канча болду, ага, бул жак? 3,5га 6. 3,5га 6. Күн батыш тарабында эки терезе. Кана, жүрүңүзчү. Бул жагы соседтер. Көчө. Тетиги бактарды көрүп атасыздарбы, туугандар? Суу бар, кыйналбай, ойлонбой келип ала бересиздер. Жүрүңүз. Жогорку тараптары бүткөн дедиңиз, бүт баарына. Келип эле терезени, эшикти коюш керек, отделка иштерин башташ керек деңиз. Евро ремонт. Жүрүңүз, чыга берели. Бисмилла. Бул жерге воротаны коюп, андан ары дагы бир үй салса болот экен. Тетиги темирденби границаңыз? Граница темирден. Мына сиздер көрүп турган, мына ушул үй жайгашкан жер участогунун границасы, туугандар. Дагы бир үй салсаңыздар, андан ары мал сарай салсаңыздар, дагы жер артып калгыдай экен. Сиздерге айткан бүгүнкү сатыкка коюлган үйдүн көчө тарабы, туугандар. Көрүп турасыздар, жана айткандай, суу түтүктөрү бүт баары коюлган. Жөн гана улайсыздар, ремонт иштерин кыласыздар, киресиздер, жашайсыздар. Ага, документ кандай болду? Документи жакшы, так. Такпы? Ооба. Соседтер келген? Соседтер келип жашап атышат. Баары жакшы. Баары жакшы. Бул жагы мектеп, бала бакча, садик кандай болуп атат? Бул жакта жаңы мектеп курулуп атат. Азыр бул жакта мектеп бар. Коңшу тетиги Кайрагачка же Тойчу айылындагы мектепке барышат. Барышат. Центральный жолдон мына ушул сиздин үйүңүзгө чейин канча чакырым? 1,5 километр. 1,5 чакырым. Түз эле. Тетиги негизги шагал төшөлгөн жол менен жүрүп келе берет. Ооба, 1 километр чыгат. Мечит бар экен жолдо, магазин, дүкөндөр бар экен. Кыскасы, мына ушундай. Кааласаңыздар, Өзгөндү көздөй жөнөйсүздөр, кааласаңыздар, Ошко жөнөйсүздөр. Эки тарапка тең ыңгайлуу болгон жерде жайгашкан дагы бир үй сатылат, туугандар. Баасын канча дейсиз, ага? Баасы 25 миң доллар. 25 миң доллар? Ооба. Кеми болобу? Кеми болот. Түшүп бересиз. Ооба. Алам дегендерге. Варианты барбы, жокпу? Варианттар жок. Варианты жок. Варианты жок. 25 миң доллар түшүп берем дейт. Реальный алчу клиенттерге, туугандар, келе бересиздер. Келиңиздер, көрүңүздөр, албетте үйдү жактырасыздар. Жери кенен экен. Бул жагына кааласаңыздар, өзүңүздөр каалагандай кылып дагы бир үйдү салып, андан ары мал сарай жана башканы салсаңыздар, бул жагы жайытка, мал жандык кармаганга, индук кармаганга, кыскасы, аябай сонун жер экен. Мен коштошом анда сиздер менен. Агам сиздерди мына ушул Кайрагачтын жаңы конушунда тосуп алат. Мейли, ага, тынч болуңуз.